Өлкөдө азык-түлүктөрдүн кору жетиштүү, бул тууралуу министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Бакыт Төрөбаев билдирди. Өзгөчө кырдаалдар министрлигине караштуу мамлекеттик материалдык резервтер фондунда буудайдын, ундун, өсүмдүк майынын жана кумшекердин кору жетиштүү. Азык-түлүк коопсуздугу дагы мамлекеттик коопсуздуктун негизине кирет. Муну эске алуу менен азык-түлүккө болгон кошумча нарк салыгын төлөөдөн бошотуу маселеси каралууда, деди Бакыт Төрөбаев. Ошондой эле эгерде ун чыгаруучу комбинаттарда буудайдын кору түгөнө турган болсо, мамлекеттик материалдык резервдер фондунун кампаларында буудайдын кору жетиштүү экенин кошумчалады.